сүйлөшү чечиш керек, тамбы? Карап коюш керек азыр. Эң деңизге каршы жетекчилиги чакырайын, баардык толук маалымат алайын, андан кийин чечим алынат. Мындай өзү чоң проблема. 6 октябрда ушундай эле кезексиз жыйын болгон. Ошол жерде 61 депутат катышып, ошонун дагы маселеси бүгүн абдан көп болуп атат. Легитимдүү, легитимдүү эмес дегенч, бирок ал жерде 61 депутат ушу бүгүнкүдөй доверенность менен болгондон кийин ал жыйын өзү мыйзамдуу. Ковид боюнча дагы эле Минздравда бир топ күчөмүштүктөр бар, акча жоктугуна. Учурдан пайдаланып, биринчи кезекте аянтка чыгып, адилеттүүлүк, мыйзамдуулук идеясы үчүн жанына кайыл болуп, тикесинен тик туруп берген элге, айрыкча жаштарга таазим этем. Баарыңыздар өлкөдөгү коомдук саясий абалдын маанисин терең түшүнүп, кырдаалды турукташтыруу үчүн бардык иш-аракеттерди мыйзам менен чечип, укуктук талаага кайтарууга кадам жасадыңыздар. Көпчүлүк депутаттар Кыргыз Республикасынын премьер-министрлик кызматына мени сунуштады. Өкмөт башчынын ыйгарым укуктарын аткаруу милдети мага жүктөлүп отурат. Мага эң жогорку ишеним көрсөтүп, менин талапкерлигимди дал ушул кызмат ордуна сунуштап жана колдоп жатканыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Каршы жок. Урматтуу депутаттар, ушул менен сондуктан урматтуу Келем, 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 байра, келем, даярдан тургула, келем. Журналисттерге суроо жооп болсун. Даярдан тургула.